الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اختفاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жамаат, бүгүнкү бешим баяны биз көптөн бери күткөн Зулхиджа айынын алгачкы 10 күнүнүн фазилети жөнүндө. Аллах Таала өз аятында: Астағфирулlah, вал фажр ва лаялин ашр. Садакаллахул азим. Вал фажр ва лаялин ашр. Аллах Таала таңга ант ичти. Вал фажр, таңга ант ичтим деп. Бул бардык таң. Ва лаялин ашр, 10 түнгө ант ичтим дейт. 10 түнгө ант, ал Зулхиджанын эртеңки күндөн баштап, буюрса бүгүн ай көрүнүп калса, эртеңки күндүн түнүнөн, бүгүнкү түндөн баштап жасала турган ибадаттардын эң пайдалуу, сооптуу экендигине ичип атат, ант ичип атат Аллах Таала. Вал-витр, жуп күнгө ант деди, ал орозо неме, Арапа күнү менен Курбан айт күндү. Вал-витр так гана, вал-витр, Арафа күнгө ант деп атат. Арафа күндүн түнкү, күндүзгү ибадаттарына. Ушундай күндөр келатат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалары үч ондукту эч качан ташташкан эмес эле. Үч ондукту эч качан кайдыгер өткөргөн эмес. Биринчи ондук ал ыйык Рамазан айдын акыркы 10 күнүнүн түнүн дагы ибадат менен өткөрүшкөн. Күндүзгү күнүн дагы, түнкү күн түнүн дагы ибадат менен өткөрүшкөн. Бул биринчи ондук. Экинчи ондук кайсыл десе, Мухаррамдын 10 түнү, 10 күнү. Мухаррам айынын мусулмандардын жаңырган жылы бар, жаңырган айы бар. Мухаррамда мусулман жаңы жылы кирет. Ошондогу 10 күн, 10 түндө ибадат кылышчу эле. Үчүнчү ондук мына бул кирип келе жаткан Зулхиджанын 10 күнүнүн түнкү ибадаттары. Ошон үчүн Хафса энебиз, Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын аялы, Хазрат Умардын кызы Хафса энебиз риваят кылып атат. Калат, мындай деди: Арбаун лам якун яд'ухунна Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам. Хафса энебиз Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө: Расулуллах төрт ишти, төрт нерсени такай аткарган эле. Такай аткарып жүрүп, Алланын алдына сапар тартып кетти. Бул нафил ибадаттар. Нафил ибадаттарды пайгамбар фарыздай кылып аткарып өтүп кетти деп атат. Кара. Биринчиси кайсыл? Сыям Ашура. Мухаррам айынын 10-унчу күнүндөгү орозо. Биз аны өткөрдүк. Мухаррам айынын 10-унчу күнүндөгү бир күндүк орозо. Ошон үчүн пайгамбар айткан: Буюрса, кийинки жылдын Мухаррам айына жетишип калсам, 9-унан баштап орозо тутабыз деди. Бирок бенденин эңсөөсүнөн Аллахтын каалоосу жогору турат. Аллах пайгамбарды кийинки жылдын Мухаррам айына жеткирбей, акыретке сапар тарттырды. Пайгамбардын ушинтип айткан сөзүнөн улам үммөтүнө Ашуранын, Мухаррам айынын 9-у, 10-у 2 күн катар орозо тутуу сүннөт болуп калды. Ким каалаган 10 күн катар орозо тутат, ким каалаган 2 күн. Хафса энебиз айтып жатат: Расулуллах ошол Ашура, Мухаррамдын 10-унчу күндөгү орозону такай тутчу. Вал ашр. Мына бул Зулхиджанын 10 күнүн ибадат менен өткөрүп, 9 түнүн, 10 күнүнүн 9-ун орозо менен өткөрчү. Зулхиджа жаңыргандан баштап Арафа күнү дагы орозо тутуп, Айт күнү оозачы, ошондо 9 күн орозо тутчу эле деп атат. Пайгамбар такай аткарган үчүнчү иш, үчүнчү нерсе кайсы десе, ар бир айда 3 күндөн орозо тутчу эле. Айямул быйд, ак күндөрдө, жаңырган айдын 13, 14, 15-күндөрүндө орозо тутчу эле. Анан кайсыл дагы төртүнчүсү десе, багымдат намазынын сүннөтү. Багымдат намазынын сүннөтүн пайгамбар такай окуган. Багымдат намазынын сүннөтүн окуй алган инсан ал багымдатты окуду деген түшүнүк. Расулуллахтан калган бизге ушул төрт нафил ибадат бар, сунна. Аны пайгамбар фарздай аткарган, бизге ал фарздай болуп калыш керек, сүйүктүү бир тууган. Ошон үчүн Абу Катада пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риwаят кылып айтып атат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам савми яуми арафа юкаффир санатайн. Буюрса, курбан айт жакындап келе жатат. Курбан айттан бир күн мурдагы күндү Арафа деп коюлат. Четтик дейби, бирөө шектик дейби, иши кылып Арафа. Эмнеге Арафа? Курбан айт эртеңки күн экендиги билингендиги үчүн тек гана ошол Зулхиджанын 9-күнү, Арафа күнү, Арафатта тоосунда ажыларыбыз турушат ошол жерде. Ал күнү шайтан жүзүн жерге ышкалап, өтө кор болуп, өкүнө турган, ыйлай турган, үмүтүн үзө турган күн. Мен ушул инсанды азгырып жүрүп, дозокко бир сөөм калганда ал Раббисине сыйынып, кечирим сурап, жалынып жалдырап, бүтүндөй күнөөдөн арылып алды деп жасаган ишинен майнап чыкпагандыгына шайтан эртең өкүнө турган күн. Өкүндүрөлү биз дагы. Ошон үчүн пайгамбар сауми яуми арафа юкаффир санатайн, тек гана бир күндүк эле орозону айтып жатат. Арафа күндөгү бир эле күндүк орозонун өзү 2 жылдык күнөөнү юкаффир, жууп жиберет. Мадия ва мустакбила, бир жыл өткөндөгү, эми бир жыл келечектеги. Аллаху акбар! Сүйүктүү бир тууган, өтмүштөгү күнөөң кечирилди дейли, эми алдыңдагы бир жылды кечирем деп атат. Айнанайын, эй, Аллаху акбар! Алдыңдагы, али келе элек, сен жашай элексиң, бирок кечирдим деп атат Алла бир күндүк орозо менен. Йаума ашура юкаффиру сана мадия. Ал эми сауми йаума ашура, мухаррам айынын 10-күндөгү орозо, ал бир күндүк, бир жылдык, өткөн жылдагы күнөөлөрдү кечирет. Ал эми Арафадагы бир күндүк орозо 2 жылдык күнөөнү кечирет экен. Субханаллах! Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ким Аллах үчүн, Алланын ыраазычылыгын табыш максатта бир күн орозо тутса, халисан Аллах тутса, Аллах аны менен орозо туткан киши менен тозоктун ортосун 100 жылдык жолдой алыстатып коет деп атат. Субханалла! 100 жылдык жолдой. Жөө басып көргүлө, же учак менен, же аябай бат жүргөн машина менен 100 жыл канча километр жүрөт экен деп эми серепчилерден сурагыла, канча километр жүрөт экен ошол. Сүйүктүү бир тууган, сахабалар ардактаган, пайгамбарга эң сүйүктүү көрүнгөн 10 күн келип калды. Кечээги айткан сөзүм анча мынчаларга түшүнүксүз болуп калыптыр. Ким курбандык чалам, мен ушул жылы курбандык соем деп азыртан камынып, бел байлап, ниет кылып атса, ал бүгүндөн баштап тырнагын, чачын жана башка мүчөдөгү бүт баардык алынуучу түктөрдү албай турсун дейт пайгамбарыбыз. Курбандык союлуп бүткөндөн кийин анан ала турган чачын алсын, кыскарта турган чачын кыскартсын, тырнактарын. Бул Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам. Ким курбандык чалам десе, ал жана анын үй бүлө мүчөлөрү дагы ушул иштерди жасабасын. Ким курбандык жасаганга. Кудурети жетпесе, алар ала берсин чачтарын, кыскарта берсин, тырнактарын тегиздей берсин. Курбандык чалам дегендерге гана буюрса, иншалла, курбандыктын фазилети жана ыйык күндөрдөгү ибадаттар жөнүндө кийинки намаздарда дагы айтабыз, иншалла. Амин. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. السلام عليكم.